Бир эки ооз сөз айтып коюп, уруксат этиңиз. Айтыңыз. Ушул эми эң биринчи кыргызда жакшы сөз бар эмеспи: эң биринчи байлык ден соолук дейт. Ден соолукту ушул жерде оңош керек да. Ооба да. Ден соолукту жайгышы менен оңошуу жер болду да. Тоого басышыңар керек, сүт ичишиңер керек, кымыз ичишиңер керек. Мен да бир учурдан пайдаланып, сизге ыраазычылык билдирип кетким келип атат, Садыр Нуркожоевич. Аба суудай керек болуп турган убакта улут баскан улуу жолду көтөрүп чыктыңыз. Буга мен өзүм жеке ушунчалык катуу ыраазымын. Кыскартып айтканда, уңгу жол, ошол уңгу жолдун сап башында бата турат эмеспи. Ошол татынакай мындай курулуш курулуп, ушундай эме болуп турганда, кыска нуска бир бата берип койсок, кандай дейсиз? Болот, бериңиз бата. Оомийин! О Отказ жараткан бербейбиз. Кудайым, ушул алакан жайып турган пенделериң менен бирге жалпы кыргыз элиме ыйман бер, ынтымак бер, ырыскы бер, ден соолук бергин. Башыбызга бак консун, конушубузга кут орносун, конушубузга кут орносун, түндүгүбүзгө түмөн эл батсын, калайык бир казандан даам татсын, мөңгүбүз эрибесин, ынтымак ырыскыбыз кемибесин, узун өмүр жаш берсин, улуттуу билер баш берсин, көч башыбыз көсөм болсун, көп жагынан өсөр болсун. Ушу курулуп жаткан Ала Тоо резортубуз кырсыгы жок, кынтыгы жок, ак жолтой болуп, кылым карата кыргыз элине кызмат кылган ак жолтой эсалы жай болсун. Кудайым өзү жар болсун, оомийин! Рахмат, айтканыңыз келсин, батаңызды Аллах кабыл кылсын дегендей. Бүгүн эми техникалык ачылуу кылдык. Кудай буюрса, 1-декабрда келип, уже толук трассаларын ачабыз. Уже 1-декабрга чейин аман эсен. Кымбаттуу кыргыз элим, неберем 15 жашта, 10 жашынан бери эпилепсия оорусуна кабылып, ошондон бери алып барбаган жерибиз калган жок. Турция мамлекетине алып барып, дарыгерлерге көрсөтсөк, башында киста бар дейт. Аутологиялык өзөк клеткасын трансплантациялоо, жөнгө салуу керектигин айтышты. 30 000 АКШ доллары керектелет экен. Ага каражатыбыз жетпейт. Мамасы болсо Турция мамлекетине иштеп кетти, ошо каражат табам деп. Айланайын кыргыз элим, колуңардан келсе, жардамыңыздарды берип коюңуздарды суранамын. Ушу кызымдын, небере кызымдын өмүрүн сактап калууга чоң мүмкүнчүлүк берип коюңуздар. Суроо берердин астында атыңызды жана айылыңызды айтасыздар. Биринчи суроо, биринчи микрофон. Менин атым Урматбек, Кочкор айылы. Мен ушу сиздин ушул жерге келип, эл менен жолугушуп, көйгөйлөрүбүздү чечип берели деп атайын келгениңиз үчүн касиеттүү Кочкордун элинин атынан сизге рахмат айтып коеюн. Экинчиден, айтайын дегеним, ушу мен пенсионерлер союзунун мүчөсүмүн. Ушу көптөгөн пенсионерлердин бир көйгөйү бар. Ушундай бир суроо жаралды: базовый курсту ушу 3500 сомдон 6500 сомго көтөрүп берсеңиз деген бир ушундай бир сунушубуз бар. Экинчи сунушум, ушу биздин Кыргызстанда өзүңүздөр келгенден бери көзүбүз менен көрүп атабыз кандай жаңылыктар, кандай өсүш болуп атканын. Муну баарын айтканга деле убакыттын кереги жок го. Анан рахмат ошон үчүн. Ошол ушулардын үзүрүн көрүш үчүн, бул кыргыз эли өзү таланттуу эл, ушу жаштарыбыз таланттуу. Ошол таланттуу жаштарыбызды бүт республикадан социалдык акыбалына карабай туруп, ошо чет мамлекеттеги жанагы алдыңкы Гарвард деген мындай чоң чоң окуу жайлардан билим алдырып, ушу келечекте иштеп бере турган кадрларыбызды даярдаганга ушундай бир ой жаралып атат. Ушуну сиздерден сунуш катары айтып кетер элем. Анан болгон сунушум ушул. Рахмат, менин башка көйгөйүм жок, көңүл бурганыңыз үчүн. Рахмат, Урматбек аксакал. Биринчи, пенсионерлер союзунун көйгөйү бар деп атасыз, базовыйды 3500дан 6000ге көтөрүп берүү боюнча деп. Пенсиянын мүмкүнбү, мүмкүн эмеспи, айтсаңыз. Микрофонго чыгыңыз, бериңиз микрофонду. Мүмкүн болсо, проблема жок. Эгерде жок, мүмкүн эмес азырынча десеңиздер, анда кыйнамай жок. Пенсиянын базалык бөлүгү 3170 сом, баардыгына бирдей берилет. Ал эми 6500ге чыгарыш үчүн бул республикалык бюджеттен каржыланыш керек. Социалдык фонддук каражат, пенсиялык фонддук каражат албай калат. Ошондуктан бюджеттин мүмкүнчүлүгүнө караш керек да. Бюджеттин мүмкүнчүлүгүнө карайт экенбиз да. Аны эсептеп чыккыла анда Минфин менен биргелешип. Биргелик, Минфин барбы? Мен ушул 10 000 сомго чейинки пенсионерлердин көтөрүп койсо деген ой болчу да. Эми, Урматбек аксакал, менин колуман келсе, пенсионерлерге деле бир 50 000, 50 000ден берип койгон бар да. Бирок Туура айтасыз. ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дейт. Бюджетке алыбызга жараша карайбыз да, чөнтөгүбүзгө жараша. Рахмат, эми карысы бар, нурусу бар дейт. Мына, баарыбыз пенсионер болобуз да. Мурда 700 сом алчусуңар, эң минималдуу пенсия деп 700дөн чыгып алып эле 5 жыл, 10 жыл. Ошондон биз дароо келдик дагы, 7000ден кем болбосун деп көтөрдүк. Азыр ал планка дагы көтөрүлдү болуш керек эле, сегиз канча болуш керек эле. Минимальный пенсия канча болду эле азыр, бүгүнкү күнгө канча? 8100. Мына, 8100 болду. Дагы көтөрөбүз, эмдиги жылы дагы көтөрөбүз буюрса. Аркы Туура жылы дагы айтасыз. көтөрөбүз. Дүйнөлүк кымбатчылыкка карап гана айтылып аткан сөз да, болбосо чыкпайт элек. Түшүнүп турабыз. Ал эми баягы балдарды болсо баягы Гарвард университетине, тияк бияк университетине жөнөтсөк болот эле деп атпайсыздарбы. Биз 100гө жакын балага, «Үмүт булагы» деп, 50 000 доллардан баштап 100 000 долларга чейин окуусун төлөп берип атабыз. Анан суранып атабыз, силер кайра келгенде бизге иштеп бергиле деп. Андан сырткары, билесиңер, «Акылман» деген президенттик лицей ачып, Чолпон Атада бүт республикадан балдарды топтоп, 300дөй бала, 150үсүн түштүктөн, 150үсүн түндүктөн топтоп келип окутуп атабыз. Кабарыңар бар бул боюнча. Эң кыйын балдарды, жетинчи класстан 11-класска чейин. Ал жерде тааныш билиш, анан кийин ата энеси мугалим болсо эле тиги киргизип иш эмес, тандашат. Мына, азыр дагы Таласта, анан Жалал Абадта ачылып атат. Ал жерде да бир 300дөн орун бар, 300дөн 600 орун. 400дүк орундар. 400гө чейин чыгат экен. Мына, мен 300дөн ашырбагыла деп айттым эле, мен бюджетти дагы кичине карайлы депчи. Мейли, 400дөн болсо деле ал эч эме жок, зыяны жок, пайдасынан башка. Булар биздин ошо келечекте сиз айтып аткан Гарвард университетин бүтүп келеби, башка дүйнөлүк 100гө кирген университетти бүтүп келчү балдар, абдан таланттуу балдар жана вундеркинддер деп коебузбу, мына ошондой балдарды топтоп алып окутуп атабыз. Аяка миллиарддарды кетирип атабыз. Анан жөн эле баягы окутуп, мына деп, вузду бүтүп келгенден кийин баягы обычный эле адамдардай, бул 30 жыл ушундай болдук да. Мисалы, бүтүп келет, бир эмес, эки диплому бар, бирок жумуш таппайт. Жумуш бош орун жок деп эле албай коет да. Туурабы же туура эмеспи? Туура. Эми ушул балдарды биз мамлекеттин эсебинен ушунча миллиарддаган каражатты, ушунча 15-20 жыл убакытыбызды коротуп аткандан кийин деп мыйзам да кабыл алып койгонбуз. Мыйзам былтыр күчүнө кирип, мен кол коюп, атайы кабыл алып, мыйзамды да зыңкыйтып коюп койдук. Ушулар барып бүтүрүп, вузду бүтүрүп келгенден кийин, ал не только Гарвард эмес, биздин Бишкектин ичиндеги эле университеттерди бүтүргөндөн кийин биздин мамлекеттик кызматка кайсыл специалист менен бүтүрсө, ошол специалист менен токтоосуз жумушка алат деп мыйзам киргизип койдук. Токтоосуз мыйзам эметте. Ушинтип кадрды биз мына алдыда келе жаткан 50 жылда гана кадр жаңылап бүтөбүз да. Рахмат. А буга чейин 30 жыл билесиз, жалаң тааныш билиш, 1000 доллар берсең, 10 000 доллар, 100 000 доллар берсең, аким болчусуң, ошондой болчу да. Азыр андай жок, аны токтоттук. Мына, жогору жакта, ылдый жакта дагы деле бар, акимдик тарабында, айыл өкмөт, анча мынча жерлерде акча ала коймой жактары болуп атат, но аларды дагы жетебиз, аларга дагы. Экинчи микрофон. Улуу урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, мен жалгыз бой энемин, инвалид кызым бар. Ошого ГИКтен үй алайын десем, соттун Атыңызды айтыңыз. чечими керек болуп атат. Атыңызды. Сапкын Бүбү, Туз айылынан. Мен кызыма ушу үй ала албай атам, ушул жагын чечип бериңизди суранабыз. Каякта турасыз, Кочкордобу же Бишкекте? Тузда турабыз, Тузда. Кочкордон алсакпы деген оюбуз бар. Бүтүп аткан үйлөрдөн деппи? Кезекке турдуңуздар беле? Жок, ошо кезекке туралы десек, соттун чечими опекунствого керек экен. Анан мага опекунство бербей атышат. Кыз деген сабак окуганды билбеген, кол койгонду билбегендерге гана берилет, сизге берилбейт деп атышат. Мен Бишкекке чейин барып кайрылып, сиздерге да кат таштагам, бирок жооп болгон жок. Ну, мамлекеттик ипотекалык компания менен биргеликте карап көргүлө, мыйзам боюнча берсе болобу. Камкорчу менмин, өзүм эле төлөйм. Сот при чем тут, сот? Сот карайт да опекунствону, ошол себептен окшойт да. Ошол жыйындан кийин мага жолуксаңыз, мен сизди күтүп турам, чечебиз маселени. Ошо соттун чечими эле керек, ошону чечип бериңизди сурайбыз ГИКтен үй алганга. Жыйындан кийин кабыл алып, эгер райондун сотунан бүтө турган болсо, жардам берип бүтүрүп койгула. Жарайт. Силердин колуңарда болсо. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Алейким, Садыр Нуркожоевич. Мен Теңдик айылынан келдим. Фамилиям Шаршанбаев Акмат. Жашым 92де. Сизде бир эки өтүнүчүм бар. Биринчи өзүм тууралуу. Мен 1951-жылдан 1969-жылга чейин урановый рудникте шахтер болуп иштеп, 69-жылы жабылып калып, айылыма келип, бир 100 сомдук эле жумушта иштеп жүрүп. Анан список номер один менен пенсияга чыккам 50 жашымда. Ошол шахтада иштеген акчамды 15 жыл өтүп кетиптир, бул азыр жараксыз болуп калды деп эле кийинки акча менен пенсияга чыгып калгам. Анда союз бар болчу. Ошону менен союз тарагандан кийин деле соцфондко барсам, сиз туура чыгыпсыз, келбей эле коюңуз дейт. Анан ушу 5-10 жылда бир барсам деле такыр өзгөрүлбөй койду. Ушул пенсиямды көбөйтүп койбойсузбу? Ушул эскидей жашым калды. Уран иштеген мендей кишилер экөө болсо бирөөмүн, бирөө болсо жалгызмын. Ушул суранычым. 92ге чыктым дедиңизби? 92демин мына быйыл. Канча пенсия аласыз азыр бүгүн колуңузда? 22 000 алам. 40 жыл болду пенсияга чыкканым. Анан барсам эле ушинтет. Анан өзүңүз анан билесиз, караганда дарыны көп ичет экенбиз. Анан кичине даамдуу тамакты ичип туруш керек экен да. Анан жашты болсо айттым өзүңүзгө. Анан ушу законный эле дейт. Болду, азыр мен тактап сурайын, токтоңуз. Сиз айттыңыз, 15 жыл стажымды эсептебей койду дедиңиз, э, пенсия? Жок, акчасын. Жок, ошо акчасын эсептебей койду дедиңиз. Ооба. Ошондой болушу мүмкүн беле? Билбейм. Жок, бияк жооп берсин азыр. Адвокаттын маселеси боюнча, эгерде айлык маянасы ошол убакта маалыматтар жок болуп калса, архивден алдыртабыз. Эгер архивде да жок болуп кала турган болсо, мыйзамда каралган минималдуу ченде деген көрсөтүлгөн айлык акы бар, ошону эсептейбиз да. Атанын өзүнүн маселесин, өзүнүн фамилиясын алып, эми делосун ачып алдыртып карабасак, азыр айтыш да кыйын болуп атат да, кандай болуп атканынчы. Бирок бизге кайрылса керек, бир нече кайрылса керек, анткени дегенде эки үч жолу кайрылып, маселени караган окшойбуз да, делосу туура эле болгон. Макул, силер көтөрүп карап көргүлө архивин. Балким, бул киши айткандай, акыркы иштеген 15 жылыныкын эсептебей туруп, анан жөн эле баягы чыгарып койгонуңар, мурунку баягы СССР мезгилиндегисин төлөбөй, эсептебей чыгарып койду деп атпайбы? Ооба, акчамды кошкон жок шахтада. Бүт баарын. Ошону карап көргүлө. Эгер чындап эле ошондой болсо, ордуна келтиргиле, мыйзамдуу кылып туруп эсептеп бергиле дагы, колуна бергиле. Анан аксакалды телефонун берип туруп, мага алып кел, сизге жакшы тамак ичип турганга мен жардам берейин. Пенсияңызды мен көтөрүп бере албайм, ал мыйзам бар, соцфонд деген бар. Эми кичине уранга аскандан кийин, 90дон ашкан кишиге Болду, келиңиз мага. Сыйлап койсо дейм да. Эртең бүрсү күнү келиңиз. Анан экинчи көйгөйүм элдин атынан. Могу Кочкордо бир эле завод бар, тиги сүттү алган, анан сыр чыгарган. Ушул бала жакшы мындай өнүгө албай атат да, биздин айылдын сүттөрүн толук ала албай атат. Ушул аксакалдардын атынан ушуга бир жардам берип койсоңуз деп суранып атам. Болду, башка суроом жок. Рахмат, жазып алдык. Төртүнчү микрофон. Минсельхоз, могу сүт иштеткен балага карап көргүлөчү, эмне жардам керек экенин сурап, тактап көргүлө. Иә, карап көргүлө, карап көрүп, эмне жардам керек экенин жазып алыңыз, айтасыз. Төртүнчү микрофон. Производствого биз жардам беришибиз керек да. Мен Тентимишев Айдар, Кумдөбө айылынын тургуну, Кочкор району. Менин кайрылуум себеби, Садыр Нургожоевич, бул бизде суу, биздин могу Кумдөбө айыл өкмөтүндө суу жетпей тартыш. Анан тоодон келет. Ушул сууну күндү эме сууну карап турабыз. Эми ошол жерде кичинекей суунун башына быдыр куруп берсеңиз, кичирээк, өзү даяр эле мындай. Ошо быдыр куруп берсеңиз, Азыр ошо жакшы болот эле. Анан кайсыл айылга экен? Кумдөбө айыл өкмөтүнө. Барбы ушунун ичинде? Убакытты албай эле дароо жооп. Кумдөбө айыл өкмөтүндө. Жокпу? 106 БСРБдин ичинде жокпу? А кичинекей айылда айтып атабы? Ну, жазып алып көргүлө, эгерде керек болсо, аяка да салалы. Кумдөбө айыл өкмөтүндө кыштын күнү 15 километрге суу агып атат. Мындай ошол тосуп койсо, жаздын күнү биздин суубуз тиги тоодон суу келсе даяр болот эле. Экинчи суроом, мен ошол айылда, Кумдөбө айыл өкмөтүндө законсуз менчиктеп кеткен гараж, мектептин орду, клубдун ордулору бар. Ошону эми сот жүрүп атат, тергөө жүрүп атат, ошого көзөмөлдөп берсеңиз. Анан үчүнчү суроом, биз эми бул талаачылык болгондон кийин бизге комбайн жетишпей атат. Садыр Нургожоевич, ушу жардам, атайын өтүнүч, суранычым, бир комбайн берип кетесизби? Бир эки комбайн. Же ушул өз жеке суроом ушул. Жок, күлкү эмес, күлкү эмес. Айыл болсо өзү, анан тиги комбайн жетпей атса, алып беришибиз керек да. Биз алып берип атабыз го лизингке баарын. Жок, эки комбайн алган мындан 2 жыл мурун, бирок биздин жетишпей атат. Айылыбыз алты айыл. Анан ушу Кочкордун. Ормонкан айылынан кийин эле элибиз көп, айыл өкмөт, айыл. Карагыла, жазып алгыла дагы, алып бергиле комбайн керек болсо. Иә, урматтуу Садыр Нуркожоевич, былтыр бул айыл өкмөткө эки комбайн алганбыз. Мына быйыл дагы Теңир Тоо өнүктүрүү Эмне комбайн алдыңар эле, кайсы марка? Нива, анан Палас деген эки чоң Ниваны, ой, жанагы кукуруза уборочныйды алганбыз. Ал жерде эми быйылкы жылы дагы төрт техника алганы жатабыз. Мынакей тонар алабыз, дагы грейдер алабыз, фронтальный погрузчик. Алгыла, алгыла. Дагы эки комбайн керек деп атса, аны да изучать этип көргүлө. Аким, айыл өкмөт менен биргеликте. Керек болсо, анда заявка бергиле, алып берели. Макул. Биринчи микрофон. Садыр Нургожоевич, саламатсызбы? Мен Бишкек шаарынан келдим. Аламүдүн районуна караштуу Чүй областынын Аламүдүн районуна караштуу беш Парковая 5-1 квартирада неме, үйүм бар эле. Ошол үйүмдү неме, Бай Түшүм банкынан 2016-жылы 125 000 сом алганбыз. Атыңызды айткан жоксуз. Досова Минаваркан Мамытовна. Кайсы банктан дейсиз? Бай Түшүм банкынан. Бай Түшүм банкынан мына алганыбыздан кийин, биз аны алдыгын деген төлөп бүткөнүбүздөн кийин, 40 000 сомду мойнубузга илип туруп эле, бизге эскертүү бербей туруп эле сатып берген. Азыр тергөө жүрүп, 17 кишини кылмыш иши менен козгогон. Ал кылмыш ишин козгоп туруп, 17 кишини неме, кыскартып туруп, аларды күбө кылып, Асылбашев Азамат Мелисбековичке күбө кылып, неме кылып койду да, күбө кылып койду. Ошондо немени, токтомду кыскартып туруп, Жеңишов Жанарбек деген токтомду кыскартып туруп, сегизинчи токтомдун ичине киргизип салды. Азыр бир эле кишинин үстүнөн, неме, Асылбашев Азамат неме Мелисбековичтин үстүнөн гана иш козголуп атат. Аны дагы карап жатканы 245- менен эле карап атат, экинчи бөлүк менен элечи. Ал деген ошол жерде 17, бүт Бай Түшүм банкынын немелери, кишилери, бүт 17 кишиденчи. Сизде маалыматыңыз бар бул боюнча? Ошону Айтып берсеңиз. кыскартылган. Болду, бияк жооп берсинчи азыр. Урматтуу Садыр Нургожоевич, саламатсызбы? Урматтуу Кочкор элинин тургундары, саламатсыздар. Башкы прокурордун орун басары Байдылдаев. Досова эжекебиздин кылмыш ишин жакшы билебиз. Башкы прокуратурадан бир нече жолу кабыл алганбыз. 175 000 сом боюнча туура убагында кредит алып, үйүн өтө төмөн баада өлчөп, баалап коюшкан. Анан үй банкка өтүп кеткен. Бул маселе боюнча көзөмөл алганбыз, Садыр Нургожоевич. Анан бул анча мынча жарандык маселелер бар да. Дагы кошумча көтөрүп көрөлү, кабыл алалы. Тергөөнү РОВД терген, кийин Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына да бергенбиз да. Эженин өтүнүчтөрүн баарын канааттандырып келатабыз. То есть залогко койгондо арзан баалап алып Арзан баалап коюшкан. Бияк төгө албай калгандан кийин алып коюшкан банк. Ошол баага. Жарандык тартипте. Өзү негизи банк ошентип төмөн баалайт. Кредит алаарда бекер акчадай көрүп ала бербегиле. Кредиттин өзүн актай албай каласыңар, процентин даже. Кымбат алсаңар. Ошон үчүн акчаларда ойлонуш керек да. Жардам бергиле, эжеге жардам берип, көтөрөбүз маселени. Ошол айырмасын алып бергиле. Азыр менин бул жерде менин көйгөйүм неме, кыскартылган токтом бар. Сегизинчи томдун ичине кыскартып туруп киргизип койгон. Ошол токтомду артка тартып туруп, кайра тергөө жүргүзүлүш керек. Кабыл алайын. Кабыл алат, жардам берет сизге. Экинчи микрофон. Саралаев Калыйбай, Дөң Алыш айылы. Урматтуу президент, мен сизге айтайын деген маселемди үчүнчү курултайда дагы, төртүнчү курултайда дагы, курултайда көтөрүп чыктык эле. Бул Нарын областында улуттук ат оюндарды өткөрө турган ат майдан жоктугуна байланыштуу ушул курултайга дагы көтөрүп бардык эле. Биздин акимибиз да билет муну, губернаторубуз да билет. Бул акимдин дагы, губернатордун дагы колунан келе турган маселе эмес. Ошон үчүн сизге кайрылып атам. Урматтуу президент, башка областтарда ат майдан, мисалы үчүн, эгемендүү күнү же Нооруз күнү кыргыз болгондон кийин барып ушул ат оюндарын көрөлү деп ат оюндарын өткөрө турган ат майдандар башка областтарда бар. Бир гана ушул Нарын областында ат майдан жок да. Ушу мен сизден суранарым, ушул Кочкор району, өзүңүз айттыңыз, стратегиялык район дегенине байланыштуу, ушул Кочкор районуна, Нарын областына керектүү ушул ат майданды бир карап берсеңиз. Биз жер акимдин чогуу аким менен барып ушул Көк Жар айылынан 30 гектар жерди караштырдык эле. Элдин улук сааты, элдик жыйын өткөн. Андан кийин биз өзүбүз баштадык эле. Госрегистрден прочий жер деп, ушул жерге ат майдан курса болот деген акимдин көрсөтмөсү менен баштаганбыз. Бирок Гипроземден бир корутунду келди: ал жер айдоо сугат жер 45 проценти деп. Ал биздин уже жана биздин жаамат өзүбүз акча чогултуп алып, ошол Гипроземге төлөнгөн акчалар эми каяка кетет? Түшүнүктүү болду, түшүнүктүү. Мен жазып алдым, жазып алдым. Карап көрөлү дагы, ал күчүбүзгө жараша келе жаткан жылы 27-28дерде Кочкор району эгерде чындап эле неме кыла турган болсо, документтер туура келсе, анан карап көрөбүз, куруп беребиз. Саламатсыңарбы! Мен Саманчиев Аралбек, Теңдик айылынын тургуну. Биздин көйгөй элдики, элдин көйгөйүн айтайын дегем. Бул 1995-жылы союз тараганда Теңдик элинин жерлерин эметкенде Турдакун атабыз чогуу келип, жерди токтом кабыл алып эл менен, ошондо ар бир жан, 1885 киши 20 сотыйдан семхоз уюштуралы, өзүбүздүн үрөн чарба уюштуралы деп калтырганбыз үлүш жерибизден. Ошол жерди бир эки жыл жакшы эле Сулайманов деген аксакал башкарып, иштетип келген. Андан кийин улам айыл өкмөт алмашып эле, ар кайсы чоң келип отуруп, ошол жерибиз азыр жок болуп кеткен. Ошону такыр биздин айылда иштебегендер бөлүп кеткен да. Ошол жерлерибизди 20-30 гектардан бөлүп кетишкен, такыр эле дайынсыз кылганда ошол семхоз жоюлуп кеткен, жерибизди бөлүп кеткен. Ушул жерибизди 30 жылдан бери ала албай эле темселеп жүрөбүз. Барбаган жерибиз калган жок, арызданып чечип берген чоңдор жок эч ким. Мына анан Түшүнүктүү. Азыр былтыртан бери сизге суроом бар, азыр токтоп туруңуз. Сиз жерди бөлүп алганда, баягы 92-жылдан баштап жерди бөлүп албадыкпы үлүш катары деп? Ошондо үлүшкө тийип атабы силерге ал жер? Үлүшкө тийген. Анан үлүшүңөрдүн ичинен 20 сотукту семенной хозяйство деп бөлүп коюп атасыңар. Бөлүп коюп атабыз ошол жер. Канча семья ошентип атасыңар? 1885 жан. Көп экен да, Кочкордун районунун баары эле экен. 377 гектар жер болчу. Ошол жерибиз дайын жок. Жеке эле ал жерибиз ППСтин, Ормохан айыл өкмөтүнүн 290 гектар жеринин да дайыны жок. Түшүнүктүү. Анан азыр токтоп туруңуз. Документально баарын бар, колуңарга китебиңер тийген, кызыл китебиңер. Анан ошол жерден 20дан соттуктан бөлүп таштап коюп атасыңар. Ооба. Прокуратура, муну архивди көтөрүп чыккыла, архивдерин. Эгер чындап эле аксакал айтып аткандай болсо, кайта кайра кайтарып өздөрүнө бериши. Токтомубуз бар. Түшүнүктүү. Аткарып алдык. Хорошо, булар мага карап чыгып, анан айтат. Анан жок, мен өзү Кийинки темага өтүңүз, муну караш керек. Анан ошол жерлерди карайсыңар да. Мен эми жеке өзүмдүн эмем, былтыр 2025-жылы менин үлүшкө тийген 59 сотый жеримди алып коюшту. Мына. Эмнеге? Сенин жериң курулуш алдындагы жер экен деп туруп алып койду. Мына бул жерде зама. Кызыл китебиңиз бар беле же? Кызыл китеп. Бүт документтерим бар. Муну да карагыла. Бул сотко барып туруп эле. Карагыла, кызыл китеби болсо, эмнеге аласыңар аны? Алып койду. Бирөөгө алып бериштин амал аракетинин себебиненчи. Менден алып, бирөөгө алып бермек да бул жерди. Ошентип эле алып койду. Мына райондун акимчилик жетекчилиги менен неме кылгыла, чыгып туруп баарын текшерип. Анан ошол жерди мен логистикий борбор салайын дедим. Ошол 59 сотыйдычы. Тиги картошка сактагангачы. Мына эмгиче, мына бирок эме конкурска койгон жатышат эми. Алып береби, бербейби дагы караса. Карап чыккыла, экинчи тарабын карап чыккыла. Чындап эле кызыл китеппи ошону? Кызыл китебим бүт толук. Колуңузда турат бирок, э? Болгон күнөөсү. Колуңузда турабы кызыл китебиңиз? Бул мындай болгондо, урматтуу, тиги 79-жылы ошол жерге, мен турган жерге, үлүш берген жерге чарбанын коз атарларын кыштатканда бактырган. Ошо чарбалардын коз атарларына жылуу кашар салыш үчүн гана курулуш алдында жерге которулуптур. А мурун айдоо жер болчу ал жер. Жок, сизде азыр кызыл китебиңиз турабы ошо 59го? Колуңузда турат, э? Колумда турат. Мына сот аркылуу алып койду. Садыр Нургожоевич, бул жерде 80 соттук жерин соттун чечими менен муниципалитеттин, айыл өкмөттүн балансына алдык. Эми мыйзамдын, токтомдун негизинде кайра конкурска коюп, Ошол жерге, промышленный бул жерге, картошка сактоочу жайга биз берелик деп атабыз. Конкурска жарыялап, мыйзам чегинде ким утса, ошол киши утуп алат. Жок, азыр токтоп тур, токтоп туруңуз. Сиз кызыл китеби турса, мында сен кантип алдыңар, кызыл китеби турса? Урматтуу аким, кызыл китебим турат менде колумда деп атпайбы. Соттун чечими менен, сот чечим чыгарды. Эми кызыл китеби турса, силер сотко берген силер болуп атасыңарбы ошондо, муниципалитет? Жер суу көзөмөлү берилген. Жер суу көзөмөлдөө мекемесинин, облустун эмеси бир. Булар силер, сиздин колуңузда канча жылдан бери турат кызыл китеп? 30 жыл. 30 жылдан бери. 30 жылдан бери урун ал жерди эми бул жерде цементти мындай да. Бүт тазалагам. 2 жыл тазалап, ошо козулар турган аштоон 2 жылда мен үлүш кылгам. Бул силер мына көрдүңөрбү, мынакей ушул акимдер, айыл өкмөт, ушундай каталыкчылыктарды көп кетиресиңер да, ушу райондун деңгээлинде, облустун деңгээлинде. Мына кызыл китебим. Тигине колунда турат. Биринчиден, кызыл китеби, экинчиден, уксаң, аким, экинчиден, бул киши өзү мен салам деп атпайбы ошол жерге, жана картошка сактаган тиги немеси, хранилище салайын, логистика кылайын деп, өзүнө эле берип койбойсуңбу? Бербей атат ушу мага. Өзүнө эле бербей берип койбойсуңбу? Конкурска кой. Долбоорду түздүргүлө, долбоорду, эме, договорду түздүргүлө, долбоорун бергиле, мына момундай кылып сал деп туруп, колуна карматып койбойсуңбу? Бул силердин жолуңар болсун, туура эмес да, туура эмес кылып атасыңар. Зачем мындай кыласыңар? Көзөмөлгө алгыла, давайте. Көзөмөлгө алгыла дагы, булар менен эме кылгыла, текшерип чыккыла баарын. Болду, түшүнүктүү. Мен муну көзөмөлүмө алам, бул сиздин ишиңизди. Бул жерде Төртүнчү. ошол адилетсиздик бар экен действительно. Эмки төртүнчү микрофон. Мен Алканов Аскарбек Абдулгабекович, Кочкор айыл, Кочкор айылынан. Мен жашым 80де. Мен айтайын деген көйгөйүм дагы ушул жер маселеси, өзүмдүкү. 2002-жылы ошол кездеги аким Тариел Сизигалиевич Айтбаев аркылуу арызымдын негизинде Дөң Таш участкасынан 2 гектар жер алгам. Ошол жерди, Дөң Ташты элдин баары билет, аяктын баары таш болчу. 10дон ашык ташын терип, тазалап, ошол кездеги Акназаровдун каналынан суу келчү. Бир эки жолу арпа айдап неме кылгам. Андан кийин эле жеримди ошо 2002-жылдан бери коду жок кылып, мени жанагы Азаркул Жолдошбек деген ушул жерди мага бердип, ошол кезде госрегистр ошондой кылып, андан кийин бут тосуп, суу да келбей калды. Азыр ошол убактан бери кызыл китебим турат. Мурун жашыл китеп алып, андан кийин кызыл китеп менчикке деп алгам. Ошондон бери 24 жыл болду, жеримди бербей атышат, эчтеке айдатпай. Мына бул жерде кадастр турат, кызыл Кочкор айылдык немесинин, госрегистрдин Эрмек уулу Кубан. Ал болсо жок, мен немете албайм, коду жок экен, тиги бул деп эле, ошондон бери жер маселесин чечпей коюшту. Сотко бар дейт. Ал эми сот болсо, билебиз, Кочкор районундагы Сарыбаев деген сот, бул штраф салып, өтө орой жана эч качан элдин көйгөйүн чечпеген сот. Ага кайрылгандан эчтеке жок. Кызыл китебим колумда турса да, код, анан тиги бул деп эле, ушундай шылтоо менен жеримди неметпей атат. Мен суу жок жер азыр. Ал сууну болсо мен жерден чыгарып алып, ошол балдарым аркылуу бирдеме кылып, ошол оокат кылайын деген жеримди Түшүнүктүү, азыр жаман кылып атышат. Жыйналыштан кийин райондун акими кабыл алыңыз дагы, чечип бериңиз, чечип бериңиз. Кызыл китеби колунда барларга тийбегиле. Могул жерде, мисалы, 500 киши отурса, 500дүн 490унда кызыл китеп бар, туурабы? Илгерки үлүштөн алган жериңер. Анан ушунун баарын эле сотко берип алып атабыз деп, сот аркылуу алып алсаңар, анда эмне болот? Анда бардак болбойбу? Кызыл китеби колунда барларга тийбегиле. Урматтуу Нурканович, 2002-жылы алыныптыр, бирок каттоодон өтпөптүр биздечи, госрегистрде. Анан өздөштүрүүгө деп алынган кызыл китеп экен. Ал Кыргыз гипроземдин маалыматы боюнча ал жер суга тайдоо жери болуп турат да. Суга тайдоо жери өздөштүрүүгө берилбейт да. Бирдеке салганга, курулушка берилбейт? Жок, өздөштүрүүгө деп алынган да. Жок, азыр токтоп тур. Эмеден өтпөй калган, ал кимдин күнөөсү? Бул кишинин, аксакалдын күнөөсүбү же тиги госрегистрдин өзүнүн күнөөсү? 2002-жылы бул кандайча китеп алынган, бул биз такташыбыз керек экен, потому что колунда кызыл китеп бар экен чынында элечи, бирок регистрациядан өтпөптүр да бизде. Ну, 2002-жылы деле бир коррупционер берген да ошону, жер акча алып береби, башка кылып береби. Анан балким ошо атайы каттабай койсо керек, коррупциям ачылып калбасын деп. Ошону аныктап. Ал эми мамлекеттин күнөөсү да, бул кишинин күнөөсү эмес да. Карагыла, мыйзамдуу жагынан болсо жардам бергиле. Жарайт. А мыйзамдуу жагы жол бербесе, айла жок, анда мен да силерди кыйнай албаймын. Ну, карагыла дагы, мыйзамдуу жагын чечип бергиле. Жарайт. Но только адилеттүү карагыла. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Менин атым Акжолтой, мен Кара Суу айылынан келгем. Мен биринчи группадагы инвалид көз боюнча. Бишкек шаарында көз азиздер мектебинде окуп, кичинемден бери Бишкек шаарында чоңойгом. Апам экөөбүз акча чогултуп, пенсия пособиябызды уже 1 миллион кылганбыз да. Анан ГИКтен үй алайлык деп ошо ГИКке барсак, ГИКте өзүңөрдүн ошо районуңардан аласыңар деди да, Кочкор районунанчы. Мага ошо Бишкектен үй алыш керек болуп жатты эле да, анткени ошо Бишкекте окугам, Бишкекте. Болду, түшүнүктүү. Мына мен азыр айтып койдум, бияка деги телефонуңузду берип коюңуз, чакырып, ГИКтен бергенге аракет кылып карап көрөлүк немени, мүмкүнчүлүгүн карап, Бишкектен карап. Саламатсыздарбы, куш келдиңиз ушу бабалардын батасы тийген Кочкор жергесине. Урматтуу ажобуз, биз сиз ушул ажоо болуп келгенден бери эле Чолпон айылынын жаштарынын атынан спорт комплекс куруу боюнча сиздерге кат жөнөтүп келебиз. Баардык каттарым сакталып турат. 1922-жылы сиздин наамыңызга кат жөнөткөнбүз. 1924-жылы 5-августта Министрлер кабинетинин биринчи орун басары Касымалиев келип, ушул жерге жолугушуу өткөргөндө дагы жаштардын атынан ушул спорт комплекси куруу боюнча кайрылганбыз. Бирок ушул көйгөйүбүз, ушул маселебиз ушул күнгө чейин чечилбей келатат. Болду, апа, болду, мен эми чечип берейин, болду. Ким? Ушуну өзүңүздүн көзөмөлүңүзгө алып. Келаткан жылга киргизгиле, 27ге киргизип салып берели, болду. Ушу чоң апа чыгып алып, ушинтип микрофондон суранып атканына сүйүнүп. Чоң рахмат, садаган кетейин, эл журтубузда тынччылык. Болду, салып беребиз. Жарайт. Буга чейин эми 21, 22ден бери кайрылып келатам деп атасыз. Бизде деле көрүп атпайсызбы мамлекеттин акыбалын, араң араң мына эми бутубузга туруп келатабыз. Ошон үчүн эмки келерки жылы салып берели. Ким, Нурдан мырза, көзөмөлгө алып, немеге киргизиңиз, спорт комплекс Чолпон айылына. Төртүнчү микрофон. Саламатсыздарбы, Кочкор элинин тургундары! Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич! Урматтуу Садыр, бияктанмын мен. Айтыңыз. Жанагы эле сиз айткан көйгөйдө сизге аябай рахмат, эл менен Кочкор элине жолугушканыңызга. Мына президентибиз кызыл китебим, жашыл китебим, андан кийин келишим түзүп, ушул жерди өздөштүрүп, жер кылсаң, бир талааны, мусорду менчикке чыгарабыз деп келишимде турат. Менчик акты алып, анан бүтсөм, мына бул жердеги акимибиз келип, Жалал Абадтык баягы сностун жанагы эмне төлөтүүчү бирдемелердин айынан эле жеримди алып, жана мектеп салынып атпайбы, келесиз, ачасыз, ошол мектептин ордуна деп менин жеримди, автобаза болчу да, ошонун ээлери бербей атат, ошо сенин жериңди сурап атат, бер деп заставить этишти. Анан айла кеткенде, бул кыйын кишилер, күчтүү кишилер дегенде, эми мага башка жер бергиле десем, беребиз деп, ошол 70 сотый болсо, 40ын ага бер, 40 мектепке салганга алып атабыз, 30у калат, 40ты семизбелден беребиз деп, ал жерден беришип, мына архитектура начар, баары эле турат. Баары барып кесип, казыктарын кагып, жана темир жол келе атпайбы, ошол жерден үйү бузулганы бар экен, кафеси бузулган, жети сегиз кишиге бөлүп берген. Мен тоодо мал бакчымын, баарына ишенип кайра келсем эле, ал да жер жок, бу да жер жок. Башка кишиге кызыл китеп чыгарып, 40 сотыйымды берип коюп, мени мыйзамсыз, каттоодо жок деп гана коюшту да. Анан мен сотко бердим, сотко берип, мына. Азыр токтоңуз. Сизге ошондо 40 сотуңузду обещать этип туруп бербей коюп атышабы? Бербей, мына турат, чийилип бүт бүтүп туруп, документтери төлөнүп, чийилип бүт туруп, анан отказ кылып коюп атышат. Биз Ушундайбы, аким? Жок, бул кызыл китеби катталбай калган кадастрда. Кадастрдан караганда кызыл китеби бош болуп чыккан баягы жери. Анан кийин ал жерди бирөөгө берип, ал жер баягы Арабаев мектептин курулушуна бирөөдүн жерин экөөнү алмаштырган да. Анан бизге кайрылганда, биз 20 соттук жерди азыр райондук комиссия чечип бердик. Чечип бердиңерби? Ооба, ошондо? Жок. Азыр токтоп турула. Бул киши кызыл китеби турат колунда, силер катталбай калган деп атасыңар. Эмне, бул киши жасап алганбы же тигил жанагы ошол кадастр жанагындай коррупциялык жол менен бергенби? Урмат. Ошол кадастрда ошондой болгон да. Коррупциялык жол менен кызыл китеп берип Урматтуу койгон, бирок президент, каттабай койгон. Урматтуу президент, көрүп коюңуз, кат прокуратура, ушул эле прокуратура катталып турат деп бергени бар. Өз көзүңүз менен көрбөсөңүз, булар соттон дагы ыргытып коюп атышат, жасап атышат сотто. Көрсөтүп коюңузчу, каттоодо турат да. Мына, прокуратураныкы, соттон кийин алдым. Көзүңүз көрсөңүз, булар биякта бүт баары, мен билбейм. Алып кел мага. Катталып да турат ал. Мына, көрсөңөр. Акимчилик болсо, ал жер бош экенин билбей иштейт. 22-жылы булар, мына, узартсаң, кызыл китеп алсаң, администрация кагаздар бүт турат, бирок соттон, адвокатын, биринчи соттон утканбыз, президент, а экинчи соттон ушул кагаздарын бүт алып, адвокатым да барбай калып, утулуп калып, жогорку сотко адвокатым барбай утулуп калып, бул кагаздардын баары жок экен. Кайра сот бүткөндөн кийин 25-жылы, мына, Осмон бияка арыз жазсам, бүт чыгып атат. Мына, баары бар ар жанында, жаңы жактай. Садыр Нургожоевич, госрегистрдин кызматкери тарабынан туура эле мыйзамсыз иш чаралар аныкталган. Тергөө учурунда айып бузулган, бирок эскерүү мөөнөтү өтүп кеткенине байланыштуу кылмыш иши өндүрүштөн кыскартылган. А бирок бул мыйзамсыз берилгендиги боюнча анан чечим чыгып туруп, ошол жер алынып коюп атат. Муну, демек, бул кишинин күнөөсү жок. Күнөөсү жок, госрегистрдин жетекчиси. Коррупционер кадастрдын күнөөсү болуп атабы? Жеке ошонун күнөөсү болчу. Ушу бизде ушул мыйзамдарыбыз дагы ушул те илгертен бери келатат да, срок өтүп кеткен, анан кылмыш кылып коюп, анан кийин болду, мынча убакыт жыл өтүп кетиптир деп туруп күнөөлөй албай калабыз да анычы. Анан бул жерде да ошондой болуп атат да. Так, ошондой. Кылмыш жоопкерчилигине тартып, андайларды камаш керек болчу да. Кимдин мындай кылгыла, аким, прокурор, баарыңар тиги бул киши менен дагы неме кылгыла, чыгып туруп териштиргиле. Анан жана 40 сотук жеримди бербей койду деп атпайбы, анысын бергиле, башка жерден 20сын бердик деп атасыңар, 20сын дагы бергиле. Мейли, эмне салынбасын, мектеп салынабы, темир жол салынабы, ошол жерге эгерде мамлекетке керек болсо, биз ошогон базар баасында же болбосо башка жерге көчүрүп, үй салып берип алгыла деп атам го мен силерге. Мына, темир жол салынып атат, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан, 100дөн ашык объектини алып атабыз, туурабы? Бүт баарына акчасын төлөп берип, соодалашып, базар баасында кылып алдык го, туурабы? Биякта да ошондой кылгыла. Мектеп түшөбү, менчик жери турабы, келип сүйлөшүп туруп алгыла да, башка жерден бергиле же акчасын берип алгыла. Кызыл китебин эле тартып алып эле, анан бар, тияка чык, мен бул жерге муну салам дегенде андай болбойт да эми. Жеке менчик укугу каякта калат анда? Рахмат, чечилет сиздин Болду, азыр сурооңуз. мына аким чечип берет. Муну да мен жазып алдым, сиздикин дагы. Апарып. Конкурс аркылуу акцион деди да, 6 айдан бери акциондон тигилерге алдырып ийем деп болбой атып, анан мыйзам эле бар экен, бакыттуу күйдө 5 жылга эле берип атышат. Эми ошону жок дегенде 1 миллиондон ашык чыгымым кетти. Суд медикке текшертишти, келип текшерди чыгымым. Булардын, мен жеримди 9000ге сатса, булардын сатканынан көп менин кеткен чыгымым. Эми ошону 5 жылга берип, ошону менчикке жок дегенде 20 сотыйды менчикке деп эле берсеңер, мен кылат элем да бирдеме. Ол бул аксакалдын маселесин чечип, анан мага далаш деп коесуңар. Түшүнүктүү, мен жазып алдым муну. Биринчи микрофон. Урматтуу президент, мен 1936-жылы туулганмын, 90 жаштамын. Байбичем 40-жыл, 11 баланын атасымын, байбичем герой. Мен өмүр бою союздун убагында тубарга багып чыгып өткөнмүн. Атыңызды айтыңыз. Ооба, эми Керимкул Кубатбек. Эмгегиң бар экен, сенин керегиге жетпей калдым деп, Актан обком секретарь сүйлөшүп атышып, мага өкмөттөн там салдырып беришкен. 11 эми сен, мен айтайын, ушу Дөңарыш айылында жашаймын. Анан эми айланып кетейин, президент, баарын жасап атасың. Боюш жол келди бияка. Мектеп салынып атат, садик салынып атат, баары бүтүп атат. Мен болсо ушул 90 жаштамын. Анан мен кызыл эме кең сууда кызым бар. Кең сууда кудам бар. Кудам жашы өтүп кетиптир, күйөө балам аты Толукбай. Кудагыйым Мекке барып келген. Анан Нургажо да Мекке барган, мен де Мекке барганмын. Анан эмеден намаз окуп турушубуз көчө электе. Анан менин бир анча мынча кагазым бар. Ушуну. Алып баргандан кийин текшерип окуп, анан ага жардам берип койсом деп айтамын. Болду ушу. Макул, бербейиңиз алды. Ооба. Экинчи микрофон. Экинчи микрофон. Алло, саламатсыздар. Урматтуу, алло дедим. Урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, сизге рахмат. Кан айылына келип, көйгөйүбүздү чегип, атым Бегимжан, Усубалиев айылынан болом. Өз көйгөйүм эмес, энем Эсентаева Салкын 62-жылы сельхозтехникада жашоо, неме, айылда жашасаң, техниканы башкара бил деп, жаш келиндерден, 15 келинден кызыл жоолуктар бригадасын тоскон. Өзү Ленин ордендүү, Октябрь революциясы, Кызыл Туу, Паша Ангелинанын сыйлыгынын ээси, мээримдүү Кыргыз Республикасынын айымы, персональный пенсионер. Анан былтыр каза болуп калды. Анан үй салып беребиз деп, эки эле комнатта турам. Мен өзүмдүн төрт балам, өзүм менен беш, энем менен жашадым. Бир да жерибиз жок. Баламдын дагы, төрт баламдын, өзүмдүн дагы. Энемдин үйүндө жашадык. Энемди мураскор кылып, өзүм коюп, энем үйүн мага жазып берип кетти. Анан 1 гектар 20 сотук жер беришкен. Айыл өкмөт бешөө өттү го, отурушат алты жетөө. Эже, сиздин эмегиңиз бар, алып айдай бериңиз, кызыл китептин эмне кереги бар деп. Анан Эркинбек Жумакадырович дегенге 55 000 төгүп, чеги турат, бергем. Төгүп тура элгем, законный кылып деп, энем коммунист болчу да. Анан кийин ошол жерди энем өлгөнү 22-июлда өлүп атса, чөп сээп, жок дегенде көчөнүн атын коюп же бир эстелигин коюп элек десек, алып алышты. Же аукционго катыш деп айткан жок. Аукционго катышса деле акчасын төкмөкпүз да. Ошону чечип берип койсоңуз, жакшы болот эле. Адамдын тирүүсүндө сыйы жок, өлгөндө ыйдын эмне кереги бар? Энем 24 жашында жесир калган. 45 жыл трактор айдады. Кыштата, жайлата. Түшүндүм. Могу чогулуштан кийин калып, бул жерден бүт баарын кабыл алып, чечип, анан 3 күндүн ичинде, ушу жуманын аягына чейин. Рахмат. Макул. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Атым Чолпон, Чолпон айыл өкмөтү. 2023-жылы аймактык реформа жүргөн кезде айыл өкмөттүн айрым бир кызматкерлери келишим менен иштеп келебиз бүгүнкү күнгө чейин. Муну айтып атканымдын себеби, айыл өкмөт мекемеси жумуш берүүчү, биз болсок жалданып иштеген жумушчу катары эсептелип келип атабыз да. Анткени себеби айыл өкмөт мекемесинде иштеп, талаптар бирдей, жогорку органдардан келген тапшырмалар бирдей аткарабыз. Бирок муниципалдык кызматта иштеп аткан кызматкерлерге берилген айрым бир артыкчылыктар бизге каралбай келет да. Мисалга айтсак, биринчиден, муниципалдык кызматкер катары эсепке кирбейбиз. Экинчиден, эмгек стажыбыз жүрбөйт. Үчүнчүдөн, биздин иштеген ишибизди бааланбайт да, мындайча айткандачы. Ошон үчүн биз ушул муниципалдык кызматкер катары статусубузду кайра кайтып берсеңиз деп суранабыз. Мына жакында айыл башчыларга кайра статусу ыйгарылып берилди, бирок бул жерден ВУЗ кызматкери менен биздин экономист статист кызматына дагы эле статус берилбей калды. Ошондуктан ушул жагын карап берсеңиздер. Мына бүгүнкү күнү муниципалдык кызматкерлердин күнү экен, биз ошол кызматкерлерге да эсепке алынбай жатабыз. Жалданма жумушчу катары келишим менен иштеп келатабыз. Ушул маселени чечип берсеңиз. Бир суроо да сизге. Сиз мурда айыл өкмөттө иштеп келгенсизби АТРга чейин? АТРге чейин иштеп келгем, азыр да иштеп жатам. Айыл өкмөттүн кызматкери болуп иштеп келгенсиз, э? Айыл өкмөттүн. А эмнеге андан кийин, АТРдан кийин сиз айыл өкмөттүн кызматы эмес, жалданма иштеп атасыз? Келишимде ошондой көрсөтүлгөн, айыл өкмөт мекемеси. Кимдер, эмнеге андай болуп калган? Булар 52-мыйзамдын негизинде. Муниципалдык кызматка кирбейт, булар наемный, мындай по контракту иштешет да. Мына бүгүнкү күндө айыл башчылар да ошондой контракт менен иштешип атпайбы? Эми мына сентябрь мыйзам кабыл албадыкпы? Эми мен кол койсом, азыр алар дагы госслужащий болот. Ооба. А булар эмнеге мындай болот? Булар эмне, ашыкча кызматкерлерби же кандай? Булардын айыл өкмөттүн штатынан сырткарыбы же? Штатынан сырткары. А эмнеге штатынан сырткары? Эмне, ошондой эме барбы? Муниципалдык кызматка кирбейт да булар. Контракт жүзүндө ала алабыз. Жок, контракт жүзүндө. Канча киши сотрудник иштейсиңер ошондо айыл Биз аскерге эсепке алуу столунун кызматкеринен экөө. Статист экономист бирөө. Буга чейин, 23-жылга чейин. Ошондо үчөөңөр азыр тиги контракт менен Контракт менен иштеп атабыз. Бул Кыргызстан боюнча эле ошондой да. Карап Бир эле. көргүлө, карап көргүлө. Анан зачем контракт менен? Эгерде ошондой булардын кереги, кызматы керек болуп атса, зачем контракт отургузуп коесуңар? Постоянно эле алып койгула. Эмгек маянабыз да бүгүнкү күндө тазалоочулардын эмгек маянасына барабар болуп атат да биз. Анткени ошол муниципалдык кызматтерге каралган артыкчылыктар бизге тиешеси жок болуп атат. Азамат мырза, өкмөт карай турган иш экен да бул. Карагыла, Бишкекте. Рахмат. Төртүнчү микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич! Мен Айсулуу, Кочкор районунан болом, бирок Бишкекте турам азыр студент болгонума байланыштуу. Анан ошол себептерден мага өзүм экинчи топтогу майыптыгым бар и азыр Кыргыз Түрк Манас университетин бүтүрдүм да. Ошол себептен общежитиядан да чыгарып жатышат мени. Ошондуктан азыр мага Бишкектен, ГИКтен, социальный ипотекадан үй керек болуп жатат. Мен сизге 6 ай мурун кайрылганмын, кат жолдогонмун, бирок ал кат сизге жетпептир. Азыр уруксатыңыз болсо, ошол катты өзүңүздүн колуңузга берип койсом. Жана ошол катта бүт баары подробно жазылган болчу да, сиздин да. Макул, бербейиңиз, алдыгы жигиттерден берип жибериңиз. Макул, карап, чотко алып.